Байыркы кыргыз жазууларын далилдөөгө далалат жасаган Салмор Дыйкановдун «Эзелки кыргыз тамгаларын үйрөнөм» аттуу жарык көргөн китебинин бет ачары Кыргыз улуттук илимдер академиясында окумуштуулардын, филолог, илим изилдөөчүлөрдүн катышуусунда болуп, кыргыз элинин жазуусу 5-кылымда эле жаралганы кеңири талкууланды. Чын чынына келгенде, бул иш мындан мурда эле болуш керек болчу, бирок ушул биздин ыкчоолугубуздан дейлиби, камырабастыгыбыздан дейлиби, иши кылып ушул кезге чейин келди эле. Мына, Салморбек Дыйканов ошону бүгүнкү күндө өзүнүн эмгектери менен, китептери менен, макалалары, оозеки сөздөрү менен азыр жалпы элге угула турган, түшүнө турган деңгээлге алып келген экен. Негизи баардык дүйнөдөгү өзүн өзү сыйлаган элдердин алфавиттик системасы бар. Айталы, армяндардыкы бар, грузиндердики бар дегендей, тетиги Балтика өлкөлөрүнүнкү бар. Аталган китептин автору, физика математика илимдеринин кандидаты Салмор Дыйканов көрүнүктүү тилчи, окумуштуу, филология илимдеринин кандидаты, профессор, маркум Карбоз Дыйкановдун уулу. Автор физик болсо да, мыкты мугалимдерден билим алып, кыргыз элинин жазмаларын изилдеп, илимге кызыгуу атадан алган таасир экенин белгиледи. Новосибирскке барып, ошол жакта математический факультет бүтүргөм. Андан кийин Беларуссияга кеттим. Аспирантураны бүтүп, Минскиде Институт математики Академии наук Белоруссияда кандидаттык диссертация жактагам. Бүтүп келип, политехте орноштум мугалим болуп. Мына, сол жакта Юдахин отурат, Константин Кузьмич, оң жакта менин атам жаш кезимде. Анан ошо анын сезимдери, кыргыз деген, кыргыз үчүн күйгөнү мага да өтүп кеткен болуш керек. Атам бүтүп кетти. Өтүп кеткенден көп китептер калды. Анан могу карап атып, могу китепти алдым. Вот ушул китеп аркылуу мен үйрөнүп алдым. Салмор Дыйкановдун атасы Карбоз Дыйканов 20-кылымдагы тил илимине өмүрүн арнаган аалымдардын бири болгон. Окумуштуулардын айтымында, биздин бабаларыбыз 5-кылымдан 10-кылымга чейин кеңири колдонгон орхон енисей жазуулары бар деп айтылат. Бирок 1943-жылы кыргыз жазууларын изилдеп далилдеген орус окумуштуусу Сергей Маловдун илимий эмгегин ал учурдагы илимпоздор колдобой коюшкан. Ушул кол жазма 1943-жылы ошол киши алып келген, ленинграддык окумуштуу, ушул Енисей орхон жазмаларын окуган акыркы окумуштуу. Мындан кийинкилер эми жаңыдан жаңы окуса, бирок алгачкы окумуштууларга, Радловго, Томсенге, Мелиоранскийге кошулуп окуган киши ушул киши. 43-жылы алып келет. «Ой, болеки кыргыздардын жазмасы Енисейдин силердики» десе, биздин улуу окумуштуулар деп кое берели, магазеттерде ошондой болгон, Константин Кузьмич Юдахин менен Игорь Алексеевич Батманов деген эки окумуштуу: «Жок, мунун кыргызга тиешеси жок, бул кыргыздыкы эмес», — деп айдап жиберген. Бул киши эки жолу келген ушуну көтөрүп. Мына, башында жазылып турат го, «Древняя кыргызская письменность», өз колу менен жазылып турат, Сергей Ефимович Малов. Өкүнүчтүүсү ушунда, андан кийин 52-жылы Илимдер академиясынын Москва, Ленинград бөлүмүнөн ушул эле эмгек, Маловдун эмгеги, байыркы, жок, байыркы эмес, Енисей түрк жазуулары деген аталыш менен чыгып кетет. Анан ошол күндөн ушул күнгө чейин бул жазуу ошол түрктөрдүн жазуусу, орток жазуусу деген түшүнүк менен калыптанган. Анан эң таң калыштуусу, Маловдун китебинде баса белгилеп өзү жазып атат, бир дагы түрколог ушул жазуу түрктөрдүкү, тактап айтканда, көк түрктөрдүкү деп айта албайт. Себеби өзү түрк этноним 6-кылымда араң пайда болуп атат, ал эми бул Енисей жазуусу 5-кылымдан баштап эле өтө кенен колдонулууда, пайдаланганында. Ошондон бери канча заман өттү, 100 жылга жакын мезгил өттү. Биз дагы эле болсо ушул биздики экенин айтабыз. Көчөдөгүнүн баары айтат, Енисей жазмасы биздики деп. А бирок эмнеси менен биздики, эмнесинен бизге жакын? Анткени бул өзү орток деп эсептейбиз, орток, түрк элдеринин баарына тиешелүү орток жазма. Бирок ошол орток жазманын ичинен ар бир эл өзүнүкүн алыш керек. «Могу меники, бул меники эмес» деген сыяктуу. Мына, казактар ошентип изилдеп жүрүшөт, өзбектер да изилдеп жүрүшөт. Биздин мамлекеттеги туура эмес саясаттын кесепетинен кыргыздын тарыхы жок, кыргыздын жазмасы болгон эмес, октябрь чейин кыргыз такыр сабас болгон деген көз караштын кесепетинен, мына ошого көнүп калган жаныбыз эгемендиктин 35 жылдыгында араңдан зорго ушуну көтөрүп атабыз. Буга чейин бул маселени биз 2-3 жылдан бери айтып келатабыз. Жаштарга үйрөтүшүбүз керек. Гректер биздин заманга чейинки 5-кылымда мынтип айтыптыр: «Кимдин алфавитин колдонсоң, ошонун идеологиясына аргасыздан көчөсүң», — деп. Алар мынтип айтат да, кыска эле: «Алфавит диалектти ээрчитет», — дейт. Мына, биз өзүбүздүн алфавитибизди ээрчитсек, балким. Өзүбүздүн оң жолубузга кайра түшөбүз, эжеке. Ал эми Салмыр Дыйкановдун илимий эмгегинен жаралган «Эзелки кыргыз тамгаларын үйрөнөм» китеби учурда өзгөчө филолог окумуштуулары тарабынан кыргыздын маданий турмушунда, илимий турмушунда жакшы жөрөлгө катары бааланып, өзүбүздүн башатыбыз жөнүндө ой жүгүртүп, бир кездердеги ата бабаларыбыз жасап кеткен изге түшүп, аны илимий жактан терең изилдөө вазыйпасы катары бааланды. Алдыга барыш үчүн адегенде өзүңдүн тарыхыңды, ким экениңди, эмне кылганыңды, бул адамзат коомуна сенин ата бабаң эмне берген деген маселени так түшүнүп алсак, анан ошондо биз коомдо өзүбүздүн ордубузду тапкан болобуз. Мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Мелис Мураталиев «Эзелки кыргыз тамгаларын үйрөнөм» китеби кыргыз элинин байыркы жазма маданиятын таанып билүүгө өбөлгө түзөрүн, ошондой эле мамлекеттик тил саясатын ишке ашыруудагы ролун белгилеп, бир катар мисалдарды баяндап берди. Мисалы, биздин доорго чейинки бешинчи кылымга таандык болгон Тиграхауд сактардын доорунда, ошол мезгилге таандык болгон бир падышанын, эми окумуштуулардын айтымында, падышанын сөөгү табылган Ысык деген жерде. Бул азыркы заманбап Казакстандын чегине кирет, бирок салыштыра келгенде бул Алматы менен Чолпон Атанын ортосунда болжолдуу түрдө. Бир чоң Дөбө мүрзөдө археологиялык казуулар негизинде ошол Тиграхауд сак падышанын сөөгү табылган. Аны археологияда шарттуу түрдө алтын адам деп койгон, себеби кийиминде бир нече килограмм алтын чөкөттөлгөн да. Маселе анын алтынында эмес, эң бизге кызыгы ошол адамдын жанында күмүштөн жасалган чөйчөк табылган. Ошол чөйчөктүн боорунда эки сап жазуу бар. Ошол жазууну окумуштуулар кагазга түшүрүп салыштыра келсе, ошол эки сап жазуунун тамгаларынын 80% ушул Енисей жазуусуна дал келет. Бул ошол 80-90-жылдарда болгон окуя. Ал эми кийинки мезгилде, жакынкы эле учурда, бир 10 жылдын тегерегинде болуп калды, мен интернеттен бир маалымат окуп, азербайжандык окумуштуу, скифолог деп коебуз, эми сак скиф доорун изилдеген окумуштуу Заур Гасанов деген окумуштуу ошол Ысык баягы күмбөзүндө табылган чөйчөктөгү жазууну чечмеледи. Анан ошонун чечмелигин маанисин окуп көрсөк, абдан кызыктуу нерсе. Жөнөкөйлөтүп айтканда, ал жерде эки сап сөздө мындай жазуу турат да: төрт тараптан уруулар сыңгылыга келип, анан даңазалап, ошол өтүп кеткен маркумга 300 адам ант ичип, анан жоктоп атат дейт да. Бул сөз мааниси боюнча баардык көчмөн элдерге таандык болгон бир салтты сүрөттөп атат. Илгерки көчмөнчүлүк жашоодо кол башчы эгерде киши колдуу болуп өлсө, анда анын жанындагылары, жолун улантуучулары чогулуп келип, аны акыркы сапарга узатаарда атайын ант берип, касам иччү экен. Жөнөкөйлөп айтканда, бир идишке колунан кан агызып толтуруп, анан ант берип, ошол өч алабыз деп, анан ошол канды кайра тең бөлүп ичип, ошол идишти, кан куюлган идишти ошол өтүп кеткен адамдын сөөгүнүн жанына коюп көмчү экен. Окумуштуулардын айтымында, бул адам өтө жаш кеткен дейт. Бул оорудан эмес же болбосо карып, жашы улгайгандан эмес, бул жаш кеткен, демек, киши колдуу болуп кеткен деген пикир да бар. Анан анын жанында чөйчөктөгү жазуу ошол жанагы киши колдуу болгондогу ант ичип аткан салт жазылып атат. Мындан сырткары, Салмыр Дыйкановдун «Эзелки кыргыз тамгаларын үйрөнөм» китеби кыргыз коомчулугу талдап изилдей турган маанилүү маселелердин бири катары бааланды. Эртеби кечпи Энисей алфавитине өтүшүбүз керек деген окумуштуулар да жок эмес. Баары бир биз ошол Энисей алфавитине өтүшүбүз керек жүрүп отуруп, себеби ал биздин этномаданий коддорубуз, анын ар бир тамгасында биздин тарыхыбыз бар, ал оңой эле үйрөнүлүп кетет. Биздин араб алфавитинин негизинде ошо алфавитибиз болгон, аны тарых үчүн сөзсүз түрдө сактап калышыбыз керек. Андан кийин кыргыз латиницасы да болгон, андан кийин кыргыз кириллицасы бар. Кыргыз кириллицасы бизге керек, себеби биз ошол алфавитти колдонуп отуруп, ошо дүйнөлүк бийиктиктерге жеткенбиз, ал тарых үчүн абдан керек. Андан кийин анан өзүбүздүн төл, илгери байыркы убактарда ата бабаларыбыз түзүп кеткен жазууга кайра кайтышыбыз керек. Бирок эч качан бул алфавиттерди бири бирине карама каршы койбошубуз керек да. Салмыр Дыйкановдун «Эзелки кыргыз тамгаларын үйрөнөм» илимий эмгеги кыргыз элинин тарыхый жазма мурасын изилдөөгө, улуттук аң сезимди чыңдоого жана мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө багытталган улут оңгусунун маанилүү илимий маданий окуясы катары бааланды.